Ассалауму алейкум. Мен Атыжан Камышак Мухаммед, KG недвижимостьтин Новосибирск шаарындагы филиалында иш алып барам. Кудай буйрса дагы бир-эки күн калды ачкычын алганга. Ошон үчүн KG недвижимость жалпы жамааты менен кардарларыбызды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Үйүңүздөр кут болсун. Ошол кардарыбызды бир-эки ошол кыйынчылыктар болгон, же болбосо үй издеген учурларына, же болбосо өзүнүн канча мүнөтүн өткөргөн маалыматтап, кичине болсо да сиздерге айтып берсин. Анда сөз кезегине биз кардарыбыз айтып келе жекебизге беребиз. Ошол биринчи ирет бизге кайсыл аркылуу, же болбосо видеодон көрүп калганыңызда ким аркылуу бизге келип калганыңыз? Рахмат, Аллах разы болсун. Ушунчалык жардам берип, ушунчалык мээнет кылып бизге үй алып, үй тандашып бердиңер. Бирге иштеген Ширингүл эже үй алган экенсиз силерден. Ошолор аркылуу билип, сурап, алдыңдан эле ниет кылып жүрөт элек өзү үй алайлын деп. Ошол себепкер болуп калып силерди угуп ошолордон. Ошол аркылуу билип, звондап, сурап, андан тышкары деле тагамдардан сураштырып, алардын тааныштары бар экен, билет экен, жакшы бала, билебиз, тааныйбыз, ишеничтүү деп коркот экенсиң да, аз акча болсо. Ошентип сүрөштүрүп, билештирип, баардыгын тактап, анан силер менен эме кылдык. Келишим түздүңүздөр. Ошол келишим түзгөнгө чейин канча убакыт болду силерде? Например, бизди тактаганыңыздарга ошол сурап, маалымат алгандарыңыз? Эми билбейм, жарым ай кетти окшойт, бир ай, жарым ай. Мына туугандар, кардарларыбыз ар бири биздин ошол маалыматты тактап, анан келише турган болуп калыптыр. Ошо буйруса биздин ишибиздин аягы чындыгында ачык деп айтсак деле болот. Эми Ширингүл эже түркү болуптур. Бирок азыркы учурда сиздердин ошол кыйынчылыктар болду, же издегендеми, же ошол үй жаккан кандай бир сезимдер болгондор дейм. Ооба. Бак кубанычыма шек жок да. Мындайча айтканда, Издерден кыйыныраак болду. Издеп өзүбүздүн көңүлүбүзгө жаккан үй издеп тапкандан азыр кыйынчылык болду. Жакшы эле. Ооба туугандар, биздин кардарыбыз чындыгын айтканда үй издегенде кичине кыйынчылыктар болот деп биз дайыма эле айтабыз. Бирок бул кардарыбыздар чындыгында центрге жакын, метрого жакын деп ой максат кылган экен. Бирок кыйынчылыктар болсо да, мына Кудайга шүгүр, аягына чыгардык десек жаңылышпайбыз. Жумушубуз чындыгында аягына чейин чыгардык. Эжекебиздин иничеги сазамшык болуп берди. Сазамшыктан айтыңчы, кандай коркунучтар болду, же болбосо кандай кыйынчылыктар болду? Сиздин убактыңызга кээ бирки учурлар туура келсе, кээ бирки учурлар туура келбей калган, ошол учурлар боюнча кичине маалымат берип бериңиз. Биринчиден сиздерге чоң рахмат. Алла разы болсун. Ишиңиздерге ийгилик, тактарыңыздарга береке берсин. Амин. Бардыгы жакшы. Ошол биринчиден үйдүн ээси бир тууган эжем болот. Ошол эме кылып сиздер боюнча сураштырып, эме кылып айткандан кийин мен эч ойлонбостон эле сразу макул болдум. Ооба. Туугандарга мындайча айтканда болгон жок. Баары жакшы. Жакшы. Бирок сиз үйдү көрө элексиз. Үйдү азырынча көрө элексиз. Бул сүйүнчү болсун. Бардыгыбызга да. Сиз менен бар көрөсүз. Жакшы. Ошол анда сиздерди чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүнкү сделка кандай болду дейсиздер? Менин оюмча, бул бүгүнкү сделка чындыгын айтканда бат бүттү. 1-2 саат ооба кичине кармалдык, бирок мындай сделка чындыгында көптөн бери болду дегенде, биздики созулуп кетип атат эле. Кээде саат 7ге чейин же 6:30га чейин калат элек, бирок азыркы сделка чындыгында эле өтө сонун болду. Сиздерге кандай болду билбейм, бирок чындыгын айтканда юридикалык жактан документтер ушинтип немелер жумушу чоюлуп деле кетиши мүмкүн. Бирок кээ бирки адамдардын пешенесине жараша бат деле бүтүшү мүмкүн да. Ошого сиздерди куттуктайм. Ооба. Документтер толук туура чак болсо баары жеңил болуп кеткен. Дал ушуну белгилеп кетем мен дагы. Урматтуу мекендештер, эгерде сиздер дагы кайрыла турган болсоңуздар, документтериңизди баарын тактап чындыгында бизге келип маалымат алып толугу менен
маалыматты алып туруп анан кийин аттансаңыздар, менин оюмча сиздердин да ишиңиздер ушундай бат жана так болот деген ниеттемин.